Сиздердин суранычыңыздар боюнча биз мына келдик Кара Суу базарына. Оомат базар экен, достор. Экинчи ряд, 24-местада бир алтындай болгон эжебиз бар экен. Ошол эжебиз бизге айтып берем дейт бааларыны. Ал эми, достор, сиздерден албетте биздин каналыбызга подписка, лайк таштаңыздар жана ошондой эле видеону акырына чейин көрсөңүздөр, биз сиздерге белектер дагы бергенге даярбыз. Бизге анда ушул көрүүчүлөрүбүзгө баардыгын төкпөй чачпай ачык айтып бересиз, э? Ооба. Арзан кылып. Ооба. Көрүүчүлөрү сиздин бааларыңызды көрүп, сүйүнүп сүйүнүп келип сизден соода кыла тургандай болсун, а? Ооба, буюрса. Кайсыдан баштайбыз? Мына жерден баштай берели. Бул посудабыз эң кымбат посуда, базар боюнча жакшы, эң таза посудалардын бири. Сепке, үйгө негизи жакшы алышат буну. Бунун пиаласы 160 сомдон турат. Анан болсо бул чоңураак бир аз пиаласы 170 сомдон. Чайнектери бар, азыр бул жерге коюлбай калыптыр. Чайнек, чынысы, анан тарелкалары кичинекей, жетинчи размери 360 сомдон башталат. Набор да, э, бул дагы? Жок, штучно буларчы баардыгы эле азыр. Азыр элдер набор кылып алышабы же штучный алышабы? Штучно алган негизи жакшы болот. Анан наборго караганда буну терип алганда кийин дагы кошкону жакшы да үстүнөчү. Азыр 12ден алса, эртең келип 12 дагы чыны кошуп алса болот. Ошону негизи. Булар эң кымбат, эң жакшы чыны пиалалар экен да булар. Ушулар. Чынысычы, чынысы жокпу бунун? Чынысы бар, баардык нерсеси бар. Бул жерге койбой калыптыр да. Анан болсо буну 12 штуктан набор кылып терип ала турган болсо, 25 000 сомго барат ушул сервис. Анан сепке дагы сонун болуп кетип атат азыр кыздарыбызга. Сепке ушуну көп алышып атабы сизде? Ушуну жакшы алышат. Анан булардан бар, бул да жакшы посуда аябай. Буну болсо орто эсеп менен 12 штуктан терип ала турган болсо, 10 000 сом, 12 000 сомго алса болот. Бунун чайниктери жакшынакай, сонун. Булар, эже, каяктыкы? Кытайдан келет, ооба, Кытайдан келет негизи посудалар. Анан азыр дагы көрсөтөм алдыда. Анан бул дагы сервизибиз штучно, бул дагы терип ала турган. Будан мындай фигурный тарелкалар бар, азыр ушундай сепке жакшынакай кылып ушулардан алып атышат. Бул пиалабыз 50 сомдон турат, чынысы 90 сомдон. Анан болсо мындай ромашкалары бар, бул 220 сом. Овальный тарелкасы да 220. Негизи азыр мындай кылып терип алышат да: 12 чыны, 12 пиала, эки чайнек, алты аштабак, алты бул ромашкадан, алты овальный, 12ден эки түрлүү тарелка кылып терип ала турган болсо, 10 000 сомдун тегерегинде болот. Сепке, үйгө ушундай кылып жакшы кылып терип алышат. Элдер ушундан алышат, э? Элдер эң акыркы поступление ушул. Жакшы. Анан мына дагы жакшы сервис, ушул дагы жакшы, аябай сонун, көпчүлүк жакшы көрөт. Хамелеон кулпуруп турат, эки цвет берет. Фарфору да аябай калың, өзүңөр да кармап көрсөңөр болот. Оор дагы экен, э, аябай, э? Значит, ушинтип билиш керек экен да идиштер. Ооба, анан качествосун да. Мындай фарфоруна карап да билишет. Тунук мына бир аз, бунун эми акчасы кымбатыраак да. Мындай караганда эле көрүүчүлөргө билинип атабы, билбейм, бирок мына адамдын көзү менен караганда уже айырмасы бар экен да. Ооба, ушундай айырма. Еще оорлугунан дагы айырмасы бар экен, э? Ошо. Булар канчадан, бааларын айта кетиңиз. Бунун пиаласы 80 сомдон, чынысы 180 сомдон. Тарелкалары немеден башталат? 145тен, 170тен, 30 сомдон, 30 сом. Анан чайнеги 470 сомдон. Буну набор кылып 12 штуктан терип ала турган болсо, 15 000, 16 000 сомго барат. Чайниги менен кошобу? Ооба, баардыгы 12 штуктан болот да: 12 чыны, 12 пиала, алты аштабак эки адамга бир. Анан 12ден эки түрлүү тарелка, алты овальный, алты салатница болгондо 15 000 сомго барып калат. 170. Анан мынадан бар, мусульманский свет. Айтып коюңуз, эже. Набору 25 000ге барат. 25. Андан кийинкиси? Андан кийинки мына салатовый свет, бул мусульманский свет деп бааланат бизде. Ушул да жакшы кетет. Бул болсо ошо азыркы айттым го, ошол эле сыяктуу бир 12, 15 000ге барат. Бул да сонун свет экен, э? Мындай богатый көрүнөбү же башкача? Жакшы свет. Эми мен баягы эркек адам болгон үчүн анча түшүнбөй аткан болушум мүмкүн, бирок эжекелерибиз көрүп эле сразу «вау» дешсе керек, э? Ооба. Анан бир аз арзаныраакка, мына тойлорго, көпчүлүккө мыналар да жакшы кетет. Мунун пиаласы 33төн, чынысы 55тен, чайниктери 270 сомдон. Буну набор кылып терип ала турган болсо, 5000ге сонун болуп келет ушул. 12 штуктан, общий набор? 12 штуктан. 5000 сомго келеби, жетеби? 5000 сомго ошондо алышат. Мына да жакшы цвет, золотистый, азыр көрсөтөбүз. Бул да аябай сонун посуда, эң акыркылардан. Бул дагы фарфору таза. Бунун баасы канчадан? Бунун баасы: пиаласы 88 сомдон, чынысы 190 сомдон, чайнеги 550. Набор кылып терип ала турган болсо, буну 15 000, 16, 17, ошо өзүнүн чөнтөгүнө карап, жакканын терип ала беришет да. Набору канча болуп калат ошондо? 15-16 миң болуп калат ушул. Бул дагы кандай, мындай средний баалар болуп эсептелинет да, орто баа болуп ошондой. Ходовой, элдер көп алган нерселерди көргөзүп атасыз да бизге. Ооба, ошолорду көрсөтүп атам. Себеби биздин көрүүчүлөрүбүз өзгөчө көрүүчүлөр, алар айтышат бизге: «Самый ходовой, самый жакшысынан, анан арзанынан көргөз», — депчи. Ооба, ушул да бар, бул да жаңы келген посуда. Бул дагы ошо набор кылып терип ала турган болсо, буну дагы 8000, 10 000 сомго алса болот. Бул эмнелери башкача экен, э? Ооба, орто баадагылар ушулар болуп калат. Булар дагы кытай, э, эжеке? Баардыгы кытай, булар кытай. Фарфор основной кытайдан келет. Бул да жана айтып өткөндөй эле, биздин өзүбүздүн оймо чиймелерибиз менен набору 15 000ге барып калат. Отдельный алсачы, пиаласы канча сом? Пиаласы 85, чынысы 185. Аябай сонун эмелериңиз бар экен, товарларыңыз сизде. Ооба, анан бул да аябай жакшы посуда могул дагы. Буну да набор кылып терип ала турган болсо, 10 000, 12, 15 000ге чейин алат. Анан айта кетчү нерсе, көбүнчө сиздерди деле Россиядан туруп көрүшөт да. Анан кийин бизде деле неме бар, жеткизип берүү кызматы бар, салып жиберебиз, түз эле заказ кылсачы. Вообще сонун. Мисалы, региону алысырактардан мен келе албай, ошолор келе албай, телефондон эле, ушул ценада эле, ушундай Кара Суу ценасына салып беребиз. Таксиге салып жибересиздер, э? Оштон салып жөнөтөбүз. Вообще сонун, ушу клиенттерге жөнөтүп атасыздар, э? Ооба, жөнөтүп атабыз өзү, негизи ошондой кылып жөнөтөбүз. Абдан сонун, вообще сонун экен, эже. Доставкасы анан дагы, сөзүңүздү бөлүп койдум, бесплатныйбы же доставкасы? Жок, доставка отдельно, өздөрү төлөп. Ооба, Ошко чейин алып барып салып коебуз. Вообще сонун, сонун. Ишеничтүү да. Анан мына базардан көрүп туруп эле, ушул ценада эле ала беришет да. Көбүнчө сиздерди ошондойлор көрөт да. Келиштин дагы эле кереги жок экен да Кара Сууга убакытты кетирип, э. Мисалы, сеп кыз берем дегендер особенно. Ооба, түз эле отуруп эле заказ кылып койсо болот экен, э, региондон. Ушул да жакшы посуда, 8000, 10 000 сомго келет могулчу. Жакшынакай гүл бул дагы. Охо, жаңы эле сонун көрүнөт экен. Булардын бааларын айта кетиңиз. Бунун баасы: пиаласы 65 сомдон, чынысы 160 сомдон, чайнеги 450дөн, табагы 470тен, могу эң кичинекей тарелкасы 100 сомдон башталат. Набор канча болуп калат? Набору 10 000, 12 000ге кенден алса болот. Анан буларыбыз болсо, бул да жакшы, ачык цвет, сепке, үйгө жакшы алышат. Пиаласы 45 сомдон, чынысы 80 сомдон, чайнеги 390 сомдон, овальный тарелкасы 190дон. Эже, азыр эмне, ушундай золотистый рамка деп коебу, мына золотистый эмеси менен жакшы кетип калган окшойт, э? Ооба. Мода окшойт да азыр, э? Ак цвет, золотистый. Көп идиштер базарда негизи эле ушундай золотистый менен экен да. Ооба. Андан кийинки буларчы? Мына серый цвет, бул да жакшы цвет, жаңы эле келди бул да. Бунун азыр пиаласы 85тен, чынысы 180 сомдон. Набор кылып ала турган болсо, бир 20 000 сомго барат. Жакшы, өтө сонун. Мына да ошо серый цвет, баардык эле аялдар билет буну, көп эле алып жүрүшсө керек көргөндөр. Бул да эң ходовой товарыбыз болуп калат. Бул болсо пиала 45, чынысы 85, чайнеги 390. Набор кылып ала турган болсо, 5000ден 15 000ге чейин алса болот. 12 штуктан, 24төн, өзү каалаган штуктан айтса, ошону терип терип бере беребиз. Жакшы, вообще сонун товарлар экен. Эжекелерибиз, көрүүчүлөрүбүз көрүп, өздөрү мындай баалашат го дейм. Ооба. Буларыңызчы, эже? Бул да неме, 85 сомдон, могул 180 сомдон. Анан кийин мына тарелкасы 145тен, мына тарелкасы 180 сомдон, пловницасы 550дөн. Чукуру бар, мындай глубокий, анан кийин жайык тарелкалары бар, мындай сонун бул дагы. Мынабыз деле сонун экен, аш жегенге че-то бизге. Анан бул болсо, набор кылып ала турган болсо, 18 000, 20 000 сомго барат. Баардыгы азыр основной персона эмес, сервиз эмес, штучный эле алган жакшы болуп атат да. Себеби дегенде, сервизде мындай тарелкалар чыкпайт, мындай фруктовница чыкпайт. Сервизде мындай эле жөн эле тоголок тарелкалар болуп калат да. Сервис дегенде наборду айтып атасыз. Готовый комплект. Лучше өздөрү келип, мындан мындан түштөп, мындай терип алган, э? Ооба, ушулар терип, өзүнүн акчасына карап алса болот да. Сынып калса толуктайт да. Ооба, сынып калса дагы толуктап, кеңири дайыма болот да буларчы. Анан булар болсо арзаныраак болот. Келди, арабада кетирдим деди. Анан могул бар, бул идиштерибиз 35 сомдон, мынанын штугу 35тен. Мындай тарелкалары 75 сомдон, арзаныраак болот да буларчы. Көпчүлүк тойго, үйгө сонун болот, сепке деле алып атышат негизи. Анан буну ала турган болсо, 5000, 6000 болот. Эмеси комплект, набор, а? Ооба, набору: 12 чыны, 12 пиала, эки чайнек, алты табак. Мынодон алты, будан 12, ушундай кылып терип алса, 5000, 6000 сом болот. Анан бул идишибиз болсо, бул да жакшы, цепке алышат. Мындай лодочкалары менен, конфетницалары бар, мындай ракушкалары бар. Азыр замандын талабына жараша мындай салатницаларды колдонуп атышат айымдар. Бунуңуз канчадан, эже? Бул болсо 12ден алса, ушу баардыгы эле ушундай негизи, ушундай да, 20, 15, ушундай болуп калат да. Ар ким өзүнүн Мисалы, мына пиаласы канча, анан мынабы эмне дедиңиз? Ракушкабыз. Ракушкаңыз канча? 350 сом, пиаласы 75 сом, чынысы 160 сомдон. Өлө красивый көрүнөт экен. Ооба, жакшы көрүнөт экен. Мага лично бүт баардыгы эле чынылары красивый көрүнүп атат эми. Ооба, ушундай сонун тарелкалары бар. Көпчүлүгү негизи биз Россияга салдыртабыз, салабыз да. Россияларга чейин саласызбы? Ооба, ошо Россияларга чейин салабыз, жакшы сынбай барат. Сиз анда, значит, оптом дагы сатат окшойсуз, Ооба, э? оптом сатабыз. Өзү, туугандар, бул мына Оомат базары. Кара Суу базарына келсеңиздер, Оомат базары деп келсеңиздер, Ооматта аябай арзан экен идиш аяк, любой эле сатылган нерселер. Анан оптом жагы болуп эсептелинет экен, э, бул жагы. Дагы эмнелериңиз бар, эже, ошондо бизге көргөзө элек? Ошо мындай стакандар, ярустар бар, вареницалар бар. Мыналарчы, булар ходовой товарлар? Ооба, булар ушулар комплекттерге кошуп, конфетница, фруктовницалар бар. Азыр бул жерде көрүнбөй атат. 1250, 1400, 1300, ушундай болуп кете берет, 1800 сомго чейин. Значит, эже, бул идиштердин негизи в основном эле Кытай экен да? Ооба, Кытай, Кытайдан келет го. Мыналар Ирандан. Нормально келет экен, а? Кытай биринчи орунда турат да фарфор боюнча. 700 сом ошол, 700 сом, конфетницасы 250 сом. Эжеке, анан мына акыркы суроо: жеткирип берүү боюнча, мисалы, сынбай эле, жакшы эле барышабы? Ооба, сынбай барат. Сынса да өзүбүз жооп беребиз. Өзүңүз жооп бересиз, э? Ой, вообще сонун экен андачы. Бул жака келип убара болбой эле, видеозвонок менен сиз көрсөтүп, салып жиберет экенсиз, э? Алабыз деген клиенттерге ошондой эле обслуживание кылып келебиз 5-6 жылдан бери. Урматтуу көрүүчүлөр, биз ар бир видеодо айтам, биздин эң активдүү көрүүчүлөрүбүзгө белек беребиз деп айтабыз. Мисалы, сатып, ушул соода кылып аткандар кааласа, өздөрү дагы спонсор боло берет, болбосо биз өзүбүз дагы сиздерге белек кылып бергенге даярбыз. Ал үчүн бизде бир эки гана шартыбыз бар: биздин ушул видеобуз 50 000 просмотр, 1000 комментарий, 1000 лайк, анан 500 комментарий болгон болсо, ошол комментарий жазгандардын эң активдүү көрүүчүлөрүбүздүн арасынан вообще кызыктуу, сонун кылып жазган комментаторубузга биз белек кылабыз. Эжеке, сизге ушул жерден мындай эң мындай өтө кымбат эмес, өтө арзан эмес, жакшы, стоящий бир эмеңизден кайсыны белек кылсак болот? Көрүүчүлөргө? Ооба, биз көрүүчүлөргө. Мына чайнек, аябай сонун чайнек. Негизи бул неме болуп эле, товардын арасынан адашып келип калды да. Бирок мындай сонун болуп, жакшынакай, качествосу да сонун да. Чоң чайнек, 1 литрчи. Ушуну берсеңиздер, баардык эле аял заты баалайт болуш керек. Ушул чайникке кошуп дагы эмнеңизди берсек болот? Чайникке кошуп пиала, конечно. Достор, көрүүчүлөр, кызыктуу кылып, сонун кылып комментарий калтырыңыздар жана ошондой эле лайк басыңыздар. Анан кийин группаларга, досторуңуздарга видеону поделиться этип жөнөткөндү унутпаңыздар. Достор, биз сиздерди жакшы көрөбүз. Сизге дагы рахмат, убактыңызды бөлүп, ушунчалык айтып бергениңиз үчүн.